Ассалам алейкум, айылдаштар! Кечээ мына жерден бир окуучуну машина келип согуп кетейин дептир да, илешип, кудай сактаптыр. Азыр мына балдар краска жетпей калды, лак сак деп кымбат экен. Мына красканын үстүнө лак берип атышат. Кыскасы, 5000 каражат, 5000 каражат кетип экен ушул жерди до конца бүтүргөн. Эми калганын эртең кылабыз дейт. Мына Акбилек иниме. Атың ким эле, иним? Жодар. Жодарбек. Мына досуңдун аты ким? Эрнис. Эрнис. Үчөөнү да алып коюңуздар. Спонсор мына Акбилек Айшукам өзү болду. Бул жерден эми, бул эми билинбеген менен знак бар экен. Алдыгы, мына жактан келатканда алдыгы знак экен, анан алдыгында дагы знак бар экен, бул жак бетте дагы знак бар экен. Бирок мына все равно отвлекать, адамды привлекать этет да. Кадимгидей зебра любой водительди өзүнө привлечь внимание кылат. Мынаны көргөн адам мына жерде опасный экен, окуучулар чыгат депчи. Мына жагы эми мектептен окуучулар постоянно, бул жерде постоянно движение да, нагрузка көп. Келечекте бир жамандыктын, ДТПнын алдын алайлы деп Акбилек ака, Акбилек айышкама айтсам болду, аке, баардык нерсе бар, спонсор болуп берем өзүм деп. Мына азыр бүттүк, эми жарымын бүттүк. Мына жерден эми абайлап өтпөй туруп турасыздар. Эми азыр жаап коебуз дейт нарагын. Эми эртең краска жетпей калды, эртең дагы калып келет. Булардын кымбат дейт, билбейм, буну деле кымбат дейт го. Бул лак ушундай кымбат лактар дейт, кымбат краскалар экен. Мына ошол бир майда чүйдөлөр менен жасап атышат. Сонун болуп калды. Дуа кылып коюңуздар, красивый дагы көрүнүп калат экен. Эң негизгиси, балдарды иншалла мына жерден водительдер көрүп акырын өтүшөт да. Өзүбүздүкүлөр да, айылдагылар, ушул жерлерден абайлап акырын жүрөлү. Кырсык каш кабактын астында дейт го. Байкабай бул жактан азыр мына жер самокат, велосипед менен ойноп калыптыр. О, жогору жакта көрүп атасыз, самокатта жүрүшөт окуучу балдар, ойноп атышат. Контроль кыла албай чыгып калышы мүмкүн секундта да, секундта кырсык. Ошого абайлап жүрүңүздөр. Сонун көрүнүп калат экен. Эртең толук бүтсө, сонун көрүнүп калат. Дуа кылып коюңуздар, мына үч бала Акбилек особенно.